Урматтуу туугандар, аксылыктар, биз силер менен чын деле аябагандай сыймыктанабыз. Силер Кыргызстанда болуп аткан көп өзгөрүүлөрдүн башында тургансыңар. Биз бардыгыбыз чогуу көп иштерди жасаганбыз. Мен ойлойм, бирок дагы жасай турган иштерибиздин бардыгы эле алдыда. Анткени 15 жылдан бери Кыргызстанда бардыгыңар билесиңер, маанилүү чоң биз күткөн өзгөрүүлөр болгон жок. Силер күткөн өзгөрүүлөр болгон жок. Ошондуктан жанагы бардыгыбыз айтып аткан ажыдарды же жок кылышыбыз керек. Же ажыдардын үстүнөн бардыгыбыз карап тура турган жаңы мамлекетти түзүшүбүз керек. Ажыдарды жок кылабыз дегеним биз эгерде ажыдардын үстүнөн карай турган жолду таппай турган болсок, анда биз ажыдарды жок кылалы. Бизге президент деген кызматтын кереги жок. Биз бул кызматты жоюшубуз керек. Эгерде жок жойбойбуз дей турган болсоңор, анда биз башка жолду карашыбыз керек дагы, ажыдарды контролго алалы. Анткени кийинки келген дагы ажыдар болот. Кийинки келген дагы ушул эле жолго түшөт, билип койгула бардыгыңар. Эч нерсе өзгөрбөйт. Ошондуктан биз сөздү, уятты жана жазаны бекем кармаганга аракет кылышыбыз керек. Адам сөздөн, уяттан жана жазадан гана коркот. Андан башка нерселерден адам коркпойт. Мен уят деп аткан сөзүм, эгерде мамлекет башчы жаман нерсе кылып аткан болсо, биз бардыгыбыз аны айтышыбыз керек. Атамбаев эгерде Молдовадан бир ишкердин самолету менен ал жака бекер учуп барып келе турган болсо, бул уят иш. Биз муну бардыгыбыз айтышыбыз керек. 3 жыл мурда Атамбаев Молдовадан чыккан Илан Шор деген ишкердин Кыргызстанда иш кылатат. Самолету менен Молдовага, Москвага учуп барып келген. Бул уят. Биз муну айтышыбыз керек бардыгыбыз, туурабы? Анткени мамлекет башчысы жеке менчик ишкердин самолету менен чет мамлекетке же болбосо башка жакка учканга акысы жок. Экинчиси, Атамбаев башында турган мамлекеттик кызматчылар Батукаевди Кыргызстандан качырган. Бул уят. Биз муну айтышыбыз керек бардыгыбыз. Анткени президент ушундай уят деген сөздөн уялышы керек. Экинчиси, муну биз айткан менен президентке жетпей атат да. Кантип жеткиребиз президентке? Анын сөз деген нерсе бар. Биз сөз аркылуу президентке жеткиришибиз керек. А сөздүн артында кимдер турат? Сөздүн артында Азаттык радиосу, Атамбаев жаман көргөн Заноза деген интернет сайт, Нарынаев деген журналист, Замира Сыдыкова деген журналист, мага окшогонун укпаган депутаттар, оюбузду айта берген же болбосо саясатчылар, күчтүү Атамбаевтен жана анын бийлигинен коркпогон атуулдар жана жарандар турат. Алар президентке, бийликке, коомчулукка президент жанан тегерегиндегилер туура эмес кылып атат, мыйзамды бузуп атат деп массалык маалымат каражаттары аркылуу дайыма айтып турушу керек. Тилекке каршы ошол айта турган массалык маалымат каражаттарынын бардыгын Атамбаев менен анын тегерегиндеги адамдар муунтуп жок кылып өлтүргүсү келип атышат. Азаттыкты жапкысы келип атабы? 10 миллион сом штраф салды. Заноза деген чындыгын айтып аткан сайтка 3 миллион сом штраф салды. Нарынаев деген журналистке 3 миллион сом штраф салды. Кечээ күнү массалык маалымат каражаттарынан чыгып алып президент Кыргызстандагы өзүнө жакпаган журналисттердин бардыгын жамандап чыкты. Бул сөз. Сөздү биз бардыгыбыз коргошубуз керек, урматтуу аксылыктар. Коргоонун башында силер тургансыңар, ошон үчүн айтып атам. Эгерде биз журналисттерибизди массалык маалымат каражаттарын туура сөздү, ачык сөздү айтып аткан коргобой турган болсок, эртең аларды унуткандан кийин ал дагы башкалар көтөрө баштайт. Үчүнчүсү, президентти ажыдарды токтото турган бул жаза. Эгерде Атамбаев менен анын тегерегин укпай турган болсо, бүгүн же болбосо эртең кызматтан кетесиңер. Бардыгыңар Атамбаев баш болуп Батукаевди качырган үчүн, жанагында Шордун самолету менен башка мамлекетке учуп барган үчүн, мына окшогон кыргыздын депутаттарын, ага каршы чыккан адамдарды түрмөгө отургузган үчүн Атамбаев жана анын тегерегиндегилер дагы түрмөгө отурат деп биз айтышыбыз керек. Ошондой учурда гана мамлекетте ажыдар жаралбайт, президент каалаганын кылбай турган мамлекет болот. Мына ушул мамлекет жакшы мамлекет деп эсептелет. Мен силерден кааларым, суранычым, биз бардыгыбыз ушундай уятты, сөздү, жазаны бекем кармай турган болсок, анда ажыдар болбой турган мамлекетке багыт алабыз. Рахмат.